Қош келдің жай деп темалас атағанбыз. Жайдың келішімен албетте күн аптапты болып, төбөзге чыгып еритет, ысыйт дегеним. Балмыздақты ойып қалаңыз еркін айтысын. Ысыйт дегеним, санан ұшыл темада суда сүзі нормаларын, суда сүзі этикасын, жана суда сүзі ықымаларын үйреті үшін жақшы майы құрған келген қонақтарыңыз. Қуан. Ал бұл жақта жақшылық қадыр олу менен Бекзат Тарықчиев отырат. Қош келіпсіздер. Сұлучыл жігіттер. Қош келіңіздер. Қош келіп. Жұматаңыздың әмен. Жұматаңыздың. Жай келді. Жоғар айтқандай, еме жайдың келішінде суыда сүзі бұл нормаға жатады. Орыз өбітсі бардағы суға. Суды көздеу жөнейді. Басайынна баштап, көлігі шейін албетті. Судың өзінің сақты ұшысы бар дейді. Суда сүзінің нормасы туралы. Этикасы туралы өй? Таңшыр өтсіңіз. Денені біраз ұсыту дегенде үшінде бір негізгі суда сүзі қазір бағысымен бөлшісіңіз. Біз басайын жөнде сайдан сен көлдерімді айтсаңанда. Дозуыз көлдерім болды. Басайынге бірінші түшерден бұрын өзінің мысалы, аларын ішінде, егер де профессионалық түрді ұшыл суға сүзі ойынша машығы отқан болсақ, бұл жақта аталыштар орысша, бұны бачок деп қойот, бұны бачок деп қойот, мұндай. Қолғалып тілі көрсетсіңіз болған салағында. Бачок деп қойот, мұндай. Бұны мұндай бұттың ортасына қойып, жалан қол үштетіш үшін де, қол үштетіш үшін. Бұл болса ласты деп аталады. Ластыны ұшыл жаңағы бұтысының ортасына қойғаннан кейін кейіп, анткені ұнында болғанда суын азырақ аласы да, бұл мен көрек аласы. Баяғы штангада оғыр килоға көтеріп, оның азырақ салмақ көтергенде олады да. Туралет ақтың бе, е? Е, туралет, оның бұл жақта кіргізесі. Бұл жақта, шықпай тұрғанда. Анан кейін ең керек түс олса, бұл жақта даска деп қойыз. Бұны бұт іштетпей, қол іштетсек, бұны тескерсінше қолды менен қармап, бұт іштетесі. Бұны суға сүзуге үйреніп жатқандар үшін? Үйреніп жатқандарда ұшыл менен үйреніп, профессионалдардағы баяғы бұтының қимылдарын үйреніп үшін, аның үшін өтеді. Бұтын бұтшындарын? Анан ең негізгісі ұшыл бассейнге кірерден бұрын денен ысыт олыш керек. Разимкада қойды, өзінің қимыл әрекеттері бар, баштан, мойнынан баштап бұтқа шейін барын ысытып, анан кейін кіріш керек. Анан гигиенаны сақташ үшін әркім өзінің баяғы бет аршысуын, өзінің баяғы ішкі суға сүзе тұрған өзінің киімдері болады. Қыздардыққа жаңағыдай орысша купальникті қойды, чоңырақ еркектерге мындай. Анан қолынан келішінше очкини, анан ондай баш киімді алуыш керек бізді бассейнге. Анан кейін сүзін білбесе бір тренер машықтырушының жардамыменен үйреніп, ошентип сүзін үйреніп кетсе болады. Бассейнде сүзін нормалары негізінен айтқанда ұшыл сияқты болады. Негізі бассейн душтан басталады, тура ба? Албетте. Душтан анткени денені суға көндіруш керек, денені суға көнгенде антпезе бассейнге кіргенде көгөйүнчө буттун тарамыштары тырышып калышы мүмкүн. Бассейндин баш жагы тайыз болот эмеспи? Нар жак жагы 5 метр ичинде терең болуп калат да. Ошол жактан катып кала турган болсо бут орусча судырги болуп кала турган болсо кыйын болуп калат да чыгышка. Бирок бассейнде жана эки четинде ондай кармакчылар болгон үчүн коркунучтуу эмес, бирок мындай баары бир деле суда сүзүүн билбегендер орто жакка терең жакка барбаш керек э эң башкысы. Мына мен да муну колума кийип алдым, мага кызык болуп турат. Негизи суда сүзүүдө мен колумду кыймылдатуу да кыйналам да, анан суунун ичинде сүзгөн мага оңоюроок болот. Анан айтсаңыз кандай кылып кыймылдатыш керек колду муну таккандан кийин дагы? Таккандан мына түз кетиш керек да. Бизде айылда мисалы чабак деп коет го, чабак уруп деппи? Чабак уруп дегенде биз мына башты көтөрүп сүзчү элек да. А бул жакка келгенден кийин бассейнде мындай профессионалдык түрдө машыккан аракет кылгандан баштап олимпиадада башын сууга салып түзөт эмеспи, ошондой сүзгөн жакшыраак да, анткени колда түз кыймылдайт, мындай жанагы кайыктай болуп мына сууну терең терең аласыз да. Демек баш суунун ичинде болуш керек. Баштын ичинде болуш керек. Дем алганда мисалы сол колу келдиби, бияктан асманды кармап, асманды карап демди алып ооз менен кайра чыгарып ушинтип улантып көтөрөбүз. Башты көтөргөндө кол таякка баякка болот, дене мындай болот, мындай түз кете албайсыз да, мындай физиканын закондору менен ылдамдыкта түшүндүрсө болот буну алгансы. Эми досуз сизге өтсөк, Бекзат атыңыз. Бекзат, сиз көлдү экенсиз, анын үстүнө көл тууралуу да, көлдө сүзүү ошо нормалары тууралуу айтам деп турасыз. Сизге мындай сурообуз бар, жогоруда айтып кетпедиби, тарамыш түйүлүп калат буттун тарамыштары деп, бул өтө тез кездешүү үчүн ошол эле учурда өтө кооптуу учур. Ошол көлдө өзгөчө тарамыш түйүлгөндө бутуңа ийнени сайсаң жазылып кетет деген, бул уламышпы же чындыкка жатабы? Деги эле ушул илдет менен кантип суунун ичинде адам өзү өзүнө жардам бере алат? Эми өзүмдүн тажрыйбамда андай жагдайларга кездешкем. Терең жакка барып алып тарамыш түйүлүп калган учурлар болгон. Ал учурда эми негизгиси өзүңдү жоготпой, жоготпостон
өзүң денеңди бошотуп, ошондо өзү кое берет да. Ал эми ийне ар кандай болуп калышы мүмкүн да, жаныңда жок деле болуп калышы мүмкүн. Бирок жардам берет эгер бар болсо. Менин угушумча жардам берет деп уккам да. Ошол түйлөп аткан жерде мындай сайгылап кош керек. Сайгылап же ийне жок болуп калса аны чаап мындай бошот кыймылдатканга аракет кылыш керек да. Анан ошондо өзү бошоп кетет. Сиз өзүңүз ушундай жагдайга кабылгам деп атасыз да. Анан ошондо кантип чыктыңыз ушул? Өзүмдү мен бош койгом биринчиден. Коркуу сезимин жоюш керек, э? Коркуу болбош керек. Өзүңдү жоготуп койсоң, чөгүп деле кетип калышың мүмкүн да. Бирок чаба урун уланта бериш керек. Ооба. Жээктүү көздөй. Эми бул жерде турган шапки, көз айнектерге көзүм түшүп турат. Анан келсеңиз, бул ачкини негизи кантип тандаш керек? Ачкини тандаганда ар кимге мисалы бул жеринде башка салуучу нерсе туруп атпайбы? Ооба. Резинкасы. Муну эмеге көзгө эң ылайыктуусу ал резинкасын такпай эле көзгө салганда туруп калыш керек да, нерге өзү жабышып. Өзү туруп калыш керек, жерге түшпөй. Ошол эң жакшысы болот. Бул меники эмес, бул досубуздуку, бул өзүнүн көзүнө ылайыктуу да, түшпөйт. А бирок менин көзүм башка болгондуктан мурдум дагы анын үстүнө, ар кимдин физиологиясы ар кандай да. Анан кийин ошого жараша мындай койгондо мындай жабышып туруп калыш керек да, ичине суу кирбей турганда болуп. Анан бул жерде размерин чоңойтуп кичирейткендер бар. Эгерде бирөө башкасы колдонду десе кичирейтип чоңойтуп алса болот. Бул жактан да чоңойтуп алса, чоңойтуп алса болот мындай. А шапкечи, шапке? А шапке баардыгына эле бирдей. Бул анын мындай чоюлчак болгончу. Мурун деген материалдан да жасалганы бар. Материалдан жасалган. Ошондой. Анан кыздар менен негизи мырзалардыкы айырмаланып турабы? Жок, айырмаланбайт эле. Ал берки резинка, ал бунун ичинен кийилет. Мисалы олимпиададагы сүзүүчүлөр башында матаны киет да, сыртынан буну кийип алат. 2-10 теңге. Ичине суу кирбеш үчүн дегендей. Мынакей олимпиада деп калдыңыз. Өзүңүздөр жакында эле универсиада болду деп калдыңыздар. Ошол боюнча кеп козгобойлубу? Кандай болуп катыштыңыздар? Канчанчы орунду алдыңыздар? Кандай эле болду деги эле кыргыз суда сүзүү спорту убагында башка спорт түрлөрүнө окшоп эле аябай үнүгүп келген. Советтер союзунун суучулдар курамы командасы да биздикилерден көп кеткен болгочу. Азыр акыбалы, жагдайы жана сиздердин ийгилигиңиздер тууралуу сүйлөшсөк, жигиттер. Жагдай тууралуу айтып кетсем, азыркы учурда федерация өнүгүп келип жатат. Биздин сүзүүчүлөр чет өлкөдө ар кандай медальдарды алып келип атат. Ошондой эле азыр келечеги бар десем жаңылышпайм да. Анткени көптөгөн тренерлердин иш аракеттери алга жумшалып атат. Өзүңүздүн жеке ийгилигиңиз тууралуу кыскача мүмкүн болсо. Жеке ийгилик жөнүндө айтсак, Бекзат экөөбүз бир курама командадабыз. Биз профессионалдык деген үс менен мындай дагы деле студентпиз. Ошо жакында эле 2017 жылдын универсиадасы болду. Бул жерде Ататүрк паркынын жанында Жаштык деген спорт, ошол жерде спорт комплекси бар, анын ичинде бассейн да бар. Жылда эле ошол жерде универсиада өткөрүлөт. Быйыл ошо 3 лига бар. Жогорку лига, биринчи лига, анан экинчи лига деп бөлүнөт. Кыргызстанда баардык университеттер келет бул жака, көпчүлүгү десек да жаңылышпайбыз. Анткени региондо кээ бир университеттер буга каражат жетпейт, келе алышпайт. Ошол жарышууда биз Кыргыз Түрк Манас университетинин курама командасы болуп биринчи лиганын кубогун алдык. Азаматсыңар, кубогун алдык. Абдан жакшы. Эми ушу менен биз сиздерден Бекзат жана Жакшылык ушундай кесипкөй суучулдар десек болот сөзсүз түрдө. Теле көрүштөргө өзгөчө жаш жеткинчек сууга баягы дене боюн өзүн бою кошоп таштап салган өрөктөргө бир мындай кеп кеңештерден айтып өтсөңүздөр. Бирден кеңеш суучулдардан камераны карап. Биринчиден кеңеш айтардан мурун жана сиздин сөзүңүзгө дагы бир нерсе кошпойсом, баягы ийнени сайганда бошотуп атпайсызбы? Эгерде ийне болбой калса эми балким турамеде айткандым, жок, буттагы жүндөрдү жулса да жардам берет. Сүзүп атканда мисалы түктөрдү жулса, анткени ошондо нервтер өзүнө келип баягы булчуң көзүн кое берет да. Эгерде араң ошол сүзүп атып бутуңа тырышып кала турган болсо, урматтуу көрөрмандар, көрүүчүлөр, ошол буттагы түктөрдү жулсаңыздар дагы жардам берет. Анткени бут жайылып жанагы булчуңдардагы нервтер иштей баштайт да кайра. Ошондой да методдор бар. Эми кеңеш айта турган болсок, мен өзүм айта кетсем, мисалы 2012 жылы Лондондо олимпиада болуп атканда мен жанагы сүзүүчүлөрдү көргөндө мен аябай кыялдангам да. Ушуларды сүзсөм экен деп, ошол кыялым, ошолордо медаль алсам экен деп. 2012 ошондо 5 жыл, 2017 жылы ошол олимпиада болбосо дагы университетадан медаль алууга жетиштим да. Бул мен эмнени айткым келип атат, баягы көп эле бар да, көрүп эле жүрөбүз, кичинекей балдар айылдан деле, шаардан деле балким сүзүүчүлөр болуп анан медаль алгысы келет, сүзгөндү үйрөнгүсү келет. А бирок бассейнге келгенде
бир келет, эки келет, сүзгөн такыр үйрөнө албайт. Ошентип көптөр таштап салат да сүзүүнү. Меники эмес экен депчи. Антпей тырышып, күндө YouTube'тан жанындай кантип сүзүш керек экенин үйрөнүп, тренерлерден, профессионалдардан сурап отуруп, мына аракет кылса сүзүүнү бардыгы сүз алат. Өздөштүрүп дагы керек болсо, кесипке деген келет, алып кетсе болот. Бекзат, сизден дагы бир сөз. Албетте туура айтып кетти, жакшылык. Бардык эле мындай сүзүүдө жөн сүзүп жүргөндө сүзө берет да ар ким элечи. Бирок мындай профессионалдуу деңгээлде келгенде кыйналышат да. Мен дагы бул профессионалдуу деңгээлде машыкканыма 3 ай болду. Быйыл 3 ай катыштым. Ага чейин көлдө сүзүп жүрчүмүн. Ошондой эле мындай көп техникасын билбейт экен да. Техник эң негизги бул плаванияда техниканы үйрөнүш керек, бардык спорттой элечи. Техникасын билгенден кийин мындай жеңил кетет да. Жөн эле күчкө сала бергенде болгон, чарчап калатсыңар. Рахмат, рахмат. Бизде суучул жигиттер Бекзат Тарыхчиев жана Жакшылык Жумагулов болду. Биз силерге ыраазычылык билдиребиз. Силер келип бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле силер айтып жаткан бул ийгилигиңиздердин башаты гана болсун. Биз болсо берүүбүздү улантабыз.